Кайнатып көркүн чыгарган, жашоонун ырыс бактысы. Саламатсыздарбы, окуучулар, эжагайлар! Кутмандуу күнүңүздөр менен, улуттун улуу күнү, тил майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Эне тилим, ыйык туткан сыймыгым, бабалардан жете келген сыйлыгым, тамчы суудай бапестелип сакталган, жүрөгүмдөн түнөк алган ыйыгым. Эне тилсиз тааныр белем жеримди, эне тилсиз тааныр белем элимди? Жоготкон жок кеткен дүйнөдөн эне тилим, нечен кылым карыткан, ушул тилди бабам Манас сүйлөгөн. Кыргыз деп сатып жүргөн өз мекенин сакташты, кыргыз деп өз тилинен сүйлөгөн акмакты. 80инин ичинен боскондоктун чоң уулу Манастын жолун торгоптур, кураманы ийимди куркурап ыйлап жиберди, куданын оозун. Билем, мен бир өзүңдү ырыс бакыт. Адам көңүлүнөн азат, тилинен жазат, адам тилинен табат. Адамга эки нерсе тилектеги: бири тилин, бири дилин. Жүрөктөгү адамды шорго салганда, өлтүргөн да тил, адамдын даңкын чыгарганда тил, тарпын чыгарганда тил. Айтсаң, тилиң күйөт, айтпасаң, дилиң күйөт. Анда эмесе азыр 11-Б жана В класстардын жаңылмаштарына көңүл буруңуздар. Ачтырсаң, шашыласың, ачтырсаң, чачыласың, ачтырсаң, казынасың, айтасың, асыласың. Мажит. Ал аралда да марал, бул аралда да марал, ото экем аралга, бу отосуну аралга да марал. Ал аралда марал, бул аралда да арал, ото экем аралга да, отосуну аралга да марал. Ким кайталайт? Ал аралда да марал, бул аралда да арал, ото экем аралга да арал, отосун аралда да марал. Эптен аркалар маркалар марчалар, эптен аркалар маркалар марчаласа, биздин жердеги аркалар маркалар марчалабай, кимдин жериндеги аркалар маркалар марчалайт? Эртең аркалар маркалар марчалайт, эртең аркалар маркалар марчаласа, биздин жердеги аркалар маркалар марчалабай, кимдин жериндеги аркалар маркалар марчалайт? Балыдагы дагы бар, арыларда балы бар, ары жакта дагы бар.